Президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевич Жапаров, бери карасаңыз, а сизди спортсмен караса айтсам, сиз компьютер ойноп отурсуз да, кечирип коесуз. Сиздин сөздөрдү жазып отурам. Эгерде мен ушул сөздү жеткизбесем, мени 25 000 калк мени сууруп чыгарышып, «Жеткизчи, Садыр Нургожоевич менен жолугушуп келчи» деп жөнөтүштү эле. Мен ушул сөздөрдү айткым келет. Убактыңыз кетип атат, айта бериңиз. Макул. Мен биринчи мына водхоздон баштайын, туугандар. Мына баардыгыбыз суу, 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 суу деп келатабыз. Мына водхоздун министри, тура айланып кетейин, садага болоюн. Элге бардыңбы, өкмөткө бардыңбы, районго бардыңбы, эмне жумуш аткардың? Таяр акчаны аласыңар, таяр эмгек акыңарды аласыңар, бир дагы элди ойлобойсуңар, чөнтөгүңөрдү ойлойсуңар. Жалганбы? Сиздердин маселени жазып алдым. Азыр бир аксакал айтпадыбы, президент жазып олтурат деп. Бул компьютердин бир жакшы жери ошол: жазып коесуң, 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл дегенден кийин дагы эле чукулап, архивден таап, казып алып колдоно бересиң. Кагаз жок болуп кетет. Кечээ мына бул жерде баткендик аксакал чыгып сүйлөдү. Мен ал кишини чыкканда эле сүйлөдүм. Жалил деген аксакал бул жерде отурса керек. Ал аксакал сүйлөгөндөн кийин мен өзүмдүн проблемаларымды айта албай да калдым. Айтсамбы же жөн эле койсомбу деген ойлор келип кетти. Ал киши баласын жоготкон чек арада. Баткен эли, биз сиздер мененбиз. Ош, Жалал Абад, Чүй деги эле жети область, эки шаар сиздер мененбиз. Дайыма чек арага бекем болгонуңуздар үчүн сиздерге чоң рахмат. Анан кийин Ош областынын Кара Суу районунун Кататалдык айыл өкмөтүнүн жалпы айылдарынын проблемаларын, көйгөйлөрүн мен кагаз түрүндө жеткирдим. Ошол көйгөйлөрдү чечип берүүсүн суранам. Рахмат чоң.